Таза күндү ыршаңа бөлөп, өзгөрчү ушул убак. Керемет дүйнөгө жолду ачкан Алиса турат. Орун жетет баарына сага, мага, Алиса Луис, Алиса Луис. Ырахатталып эс алгын сен да, Алиса Луис, Алиса Луис. Керемет дүйнө күтүп жатат достор менен Алиса жана Луис. Алиса жана Луис. Үрөй учурган жаңырык. Эй, эхе, эмне чачып салдың? Бери кел, кичинекей тентек десе. О жок, бүгүн эртең менен эле жыйнап чыкпадым беле. Сенин кылыктарың мени тажатты. Луис, акыры келдиңби? Улуу урматтуу, мен сизге өзгөчө күч берүүчү шире алып келдим. Ал сизге жардам берет. Анча деле кыйынга турбайт. Болгону манжаларды гана пайдалануу керек. Салам, Льюис. Ханышам. А? Эхо, а сен бул жерде эмне кылып жүрөсүң? А? Эмне болуп кетти? Чоң китептин номур 34-бетинин 10-бөлүмүндө мындай деп жазылган. Ал укмуштай күчтүү болуп калат. Ошондуктан анын ачуусуна тийбей, ар дайым анын ою менен болуу керек. Көрдүңбү? Бирок ал болгону мышык да. Тынчсыздануунун кереги жок. Андан көрө ал ачууланып баштагыча биз сыяктуу болуп баардыгын жасагын. Бирок бул келе солук да, Льюис. Бул буйрук. Ой, ал күбүрөп баштады. Бул жакшы белги эмес. Андай эмес. Ал болгону күйүнүп жатат. Ал таптакыр тескерисинче да. Абайлаңыз, улуу урматтуум. Мяу. Карталар. Ага белек алып келгин. Момпосүйдүн түрлөрүн жана ал каалаган нерсенин баардыгын алып кел. Кереметтер дүйнөсүнүн тарыхында биринчи жолу ханышанын мынчалык камкор болгонун биринчи көрүшүм. Бул жакшы эмес. Болду, жетишет. Эхо, токтоткунуң. Тезинен үйгө кайткының. Эхо! Токтоткун, Алиса, анын ачуусуна тиесиң. Тийбейм. Мен аны кууп жетип калганда ал дайым качып кетет. Бул болгону. О жок, суранам, жок. Жандык укмуш күчтүү болуп бара жатат. Чоң китепте айтылгандар чын болуп чыгып келе жатат. Мен бул китепте жазылгандар аткарылаарын билгем. Буга эмне болгон деги? Кел мага, Эхо. Сага эмне болду? Бул мышык кереметтер дүйнөсүнө чаң сала электе тезинен бир айласын табышыбыз керек. Туура айтасың, качты. Эхо жакшы мышык. Ал болгону биз менен ойногусу келип Балким, атат. бирок ошол эле ал эбегейсиз күчкө ээ. Канчалык көп шире ичкенине байланыштуу анын таасири азырынча кетпейт деп ойлойм. Сенде башка алсыз кылчу шире жокпу? Балким, алсыз кыла турган шире даярдаса кандай болот? Келчи мага. Болчу, кел. А! Болчу, кана? Балакай, о жок. Тиги жака тезирээк. Муну уктуңбу сен дагы? Бул эмнеси? Билбейм, бирок жарылуу кайдадыр тетиги жактан чыкты. Жүрүчү. Кандай сонун балакай! Анан калса мойнунда бантиги да бар экен. Ооба. Бирок сенин ордуңда болсом, мен анын жанына барбайт болчумун. Биз буга чейин алыскы саякаттарга барган учурда дагы мындай жандыкты көргөн эмеспиз. Траля-ля, траля-ля! Бул эмне деген жандык деги? Жок, өлдүк. Алсыздатуучу бир нерсе жасай калышыбыз керек. Кимдир бирөөңөрдө сунуш барбы? Менде бир ой бар. Эс алдыруучу шире. Алар бакта өсөт. Менимче, бул Эханы тынчтантууга жардам берет. Эң сонун, балким алсыратуучу тамак жасап Жакшы берсек да ой. болор. Биз аны алып келгене кеттик. А биз болсо алсыратуучу тамак даярдайлы. О, ал мына. Көк эмес, жашылы керек. Андай эмес, көгү керек. Акылың менен кеңешип атам, жашылы керек. Жок, көк керек деп айтып атам. А мен болсо баары бир жашылын алам. Эха аябай сүйүнөт, билип турам. Булардын кайсынысы эс алдыруучу? Бул. Муну билиш да таал экен. Сүрөттө алардын өңү билинбей турбайбы? Андай болсо, экөөнү тең татып көрүш керек. Болуптур, жашылын көрөлү. Бирок тиги мурдагыдан дагы күчтүү болуп кетпеши керек. Эха, анын аты Эха. Болуптур, анын атын Эхо деп коелу. Мына, бүттү, даяр болду. Бул таттуу тамакты ким жеп көргүсү келет? Ал менин сүйүктүү Эхам болсо керек. Ой, ал жегиси келбей койду. Жок, Честер, бул алсыратуучу тамак сенин уйкусурагың келбейт да, туурабы? Честер, туура. Башкасын азгыруу үчүн аны пайдаланалы. Оюбуз дагы ордунан чыкпай калды. Сен өз мышыгыңды башкалардан жакшы билесиң. Балким, аны башка нерсе менен азгырабыз. Балким, сен башкача ыкма менен ал жандыкка, ой, мышыгыңа боорукер кожойке экениңди билдирерсиң. Мен аны үйгө биринчи алып келген күнү коңгуроосу бар топ сатып бергем. Эң сонун. Бирок ал топ азыр менин бөлмөмдөгү толтура нерселердин арасында жатат. Эй, менимче, анын жолун таптым окшойт. Честер, сен коңгуроосу бар топко айлана аласыңбы? Билем, сени менен башка бир мышык ойногону жакпайт. Бирок Эха азыркы күчү толуп турган абалда ойносо, анда кереметтер дүйнөсү коркунучта калат. Эң сонун, тиги топ дагы ушул көлөмдө болчу. Ал ичинде кичинекей коңгуроосу бар көк топ болчу. Так эле менин үйүмдөгүдөй топко окшодуң. Азаматсың, Честер. Менин кичинекей Эхам. Ашып ташкан күчүнөн арылыптыр. Биз коопсузбуз. Чын элеби? Эми Эхо, көпөлөк сымал коркунучсуз. Кааласаңар, аны сылап көрсөңөр болот. Эхону кайра мурдагы абалына алып келгениңе кубанычтамын. Сени ар дайым түшүнүү кыйын, бирок мен сени баары бир жакшы көрөм. Бул жандыкты токтоткула. Биз ал маселени чечтик, ханышам. Эч нерседен коркпой эле койсоңуз болот. Көрдүңүзбү, эч кандай жер титирөө же жарылуу болгон жок. Болуптур. Бул жандыкты кайдан келсе, ошол жака алып барып койсоң, ыраазы болот элем. Карталар! Кеттик, Эхо, үйгө баралы. Кайрадан көрүшкөнчө, достор! Көрүшкөнчө, Алиса! Ал кайда кетти? О, таптым! Сага жагарына ишенгем. Узак күндү ыр шаңга бөлөп.